Урматтуу мусулман бир тууган, Анас, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 10 жыл кылган, кызмат кылган сахаба: "Узкурул маута фи салатик". Аллах, намазда турганда өлүмдү ойло дейт. Намазда эмнени ойло дейт? Өлүмдү ойло. فإن الرجل إذا ذكر الموت في صلاته لحر أن يحسن صلاته. Намазда өлүмдү ойлоп намаз окуган адам дейт, намазын оңдоп, жакшы окуйт дейт. Өлүмдү ойлоп окуган адам эмне кылат экен? А биз өлүмдү ойлобойбуз да. Азыр намаздан кийин пландарыбыз толтура да: жайлоого чыгам, кымызды ичем, азыр ой, козунун этин жейм, башка кылам. Астагфирулла. Кийин айтат пайгамбар: "Васалли салату ражул ла язун аннаху юсалли салату гайраха". Намазды окуганда дагы башка намаз окуйм деп ойлобо дейт. Менин ушул акыркы намазым деп ойло дейт. Менин азыр окуп жаткан намазым балким эң акыркы намазым деп окугун дейт. Хатамил Асам деген аалым өткөн, Аллах Таала рахматын алсын. "Кайфа тахша фи салатик?" Эми силер сурайсыңар: «Ажеке, кантип бул намазды хушу кылып окуйбуз?» дейсиң да. Намазга турганда кантип берилип окуйм дейсиң. Бул кишиден сураптыр да, Хатамил Асамдан сураптыр. Намазда канткенде биз хушу, Алладан коркуп, берилип окуйбуз десе, каала мындай дептир. Бир иманыбызды жаңылайык, анан айтайын. Коркпой эле катуураак: ла илаха иллаллах Мухаммадун. Кала биан акум фа укаббир лиссала. Намазга турганда баарыбыз такбир айтабыз. Эмне деп айтабыз? Аллах баардык нерседен улуу, сенин малыңдан да, жылкыңдан да, жайлооңдон да, чөбүңдөн да, башкаңдан да. Ошондойбу? Аллаху акбар. Бул киши айтат: мен такбир айтканда могу эле бул бисмилланы, башканы эмес, алдымда Каабаны элестетем дейт. Эмнени элестетебиз? Кыбла карайбызбы? Алдымда Каабаны элестетем дейт. Кадамымдын астында кыл көпүрөдү элестетем дейт. Каякта турат экен? Кыл көпүрөдө турам. Оң жагымда бейиш, дозок сол жагымда. Дозок каякта? Артымда жан алуучу периште турат. Ким? Азраил, малакил маут. Хадистерде Азраил деп келген эмес, малакил маут, жан алуучу периште турат. Эми кара: оң жагында бейиш, сол жагында, артыңда, астыңда. Эми кара, эң негизгиси: менин намазымды Абдышүкүр ажы карап турат, имам дамла карап турат, атам эмес, пайгамбар алейхисалам мени карап турат. Үммөтүм кантип намаз окуйт деп элестет. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам сенин намазыңды карап турат, көзөмөлдөп. Эми элестеткин, Расулулла саллаллаху алейхи вассалам сенин намазыңды элестетип, көзөмөлдөп турса, кантип окуйсуң? Ошентип элестетип туруп, кийин анан Алланы улуулап такбир айтам. Кийин Куранды да тадаббур, ой жүгүртүп окуйм. Альхамдулиллахи роббил аламин. Ааламдын Раббысы Аллах Таалага хамды сана, мактоолор болсун. Ар рахмани рахим, ал мээримдүү жана боорукер. Ияка набуду, жалгыз өзүңө ибадат кылам. Ва ияка настаин, өзүңдөн гана жардам сурайбыз. Ихдина сиратал мустаким, бизди туура жолго баштагын. Сиратал лазина анамта алейхим, сен нимат кылып берген пайгамбарлар, сыддыктар, шахидтер жолуна баштагын. Гайрил магдуби, газабың келген жол болбосун. Валаддаллин, адашкандардын жолунан да мени сактай көргүн. Амин, тилегимди кабыл кыл дейсиң. Кийин Куран окуганда дейт, тадаббур. Кийин руку кылам дейт, Аллага берилип. Сажда кылам, Аллага берилип. Намазымда Алладан коркуп окуйм. Алланын азабынан корком, рахматын үмүт кылам. Дозогунан корком, бейишке кирүүдү үмүт кылам. Сумма усаллим, ошентип намаз окуп бүткөндөн кийин салам берем. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Салам бергенден кийин намазым кабыл болду бекен, болбоду бекен, аны билбейм дейт. А бизчи? Салам берген: «А, машалла, жума кабыл болсун, болду, бейишке жолдомо», дейт.